Bismillah. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Өткөнкү байлык кембагалдык боюнча аят хадистерди, алымдардын сөздөрүн жана сахабалардын сөздөрүн дагы алымдардын сөздөрүндө сиздерге айтып бергенбиз. Эң акырында Ибн Ата рахматуллахи алейхтин сөзү менен аран окуяга кирип кетели. Ибн Ата рахматуллахи алейх Al-Ghani Shakirul Qaimu bihaqqihi afdalu minal faqir sabiri. Байлығының ақысын беріп, дайыма Құдай Тағаламға шүкіршілік келтіріп жүрген бай адам, байлығының зекетін беріп, Құдай Тағаламға шүкіршілік қылып жүрген бай адам, сабыр қылып жүрген кедей адамға қарағанда жақсырақ деп. Ким айтқан? Ибн Ата рахматуллахи алейх. Анан тақырламаға дүниенің керегі жоқ, дүние деген болбаған нәрсе деп айтпайбыз. Айткені немеге окшоп, мындай нерсеге окшоп болот экен. Балык, мен суусуз жашай берем, мага суунун эмне кереги бар? Суусуз жок деле жашай берем деген сыяктуу болуп калат экен. Балык сууда жашаш керек. Ошол сыяктуу абаны дем алып атабызбы, басып туруп атабызбы? Алла Таала Кур'ан-ы Каримде "Ва акимус сола ва атуз зака" намазыңды окугула, байып калсаң закетиңди бер. Байып алсаң закет берүү сага милдет эмес деп Кудай Таалам өзү буйруп атса. Ошон үчүн алган колдордон эмес, берген колдордон кыла көр мени деп Кудай Тааламдан тилешибиз керек. Болгону коркунуч, байлык жүрөккө эле отуруп албаса болду. Жүрөккө отуруп алса бүттү. Ден соолук, намаз, ыхлас, адамгерчиликтен да чыгарып, адамды мынтип текеберчиликке чейин алып барып коюшу мүмкүн. Азыр ал боюнча ырсаптарын, алымдардын ырсаптарын айтып беребиз, Кудай буйруса. Hazreti Umar radıyallahu anhu gündördün birinde Said bin Amir radıyallahu anhuga bir 1000 dinar, 1000 dinar jönötüp öğret. فجاء سعيد حزينا كئيبا فقالت امراته أحدث أمر. Bayağı Said bin Amir үйүнө ушунчалык кайгырып, маанай түшүп, кыжаалат болуп үйүнө кирип келет. Анан аялы айтат: "Эмне болуп кетти? Бир нерсе болдубу? Сени капа кылгандай?" Десе, Саид радıyallahu анху айтат: "Ашатту мин залик." Сен окуяны айтасың, андан да чатак иш болду дейт. Дейт дагы: "Кала арини дир'акал." Карабайсың, дир'акал. Мен сен мага көйнөгүңдү берчи дейт. Ба жуулган көйнөгүңдү. Деп туруп алды дагы: "Фашаккаху ва жаала сараран ва фарракаху." Өзүнө намаз окуганга ыңгайлуу кылып туруп, экиге бөлдү дагы, жай намаз катары окуп, анан ошол жерден "Сумма кама юсалли ябки илал гадати." Таң артканча нафил намаз окуп ыйлап чыкты дейт. Саид радıyallahu anhu. Summa qal, keyin taң artkandan keyin ayalına aytып берип атыптыр. Sami'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaqul: "Yadkhulu fuqara'u ummati al-jannata qabla al-aghniyai bi 500 amin." Menin ümmetlerimden Peygamber Muhammed Aleyhisselam mitip aytып atkан uqtum deyt. Kim uqqan? Said ibn Amir radıyallahu anhu. Peygamber Muhammed Aleyhisselam mitip aytып atkан men uğup kaldım. Menin ümmetlerimden kedeyleri 500 yıl murun, baylardan murun. Daha taktayız, taktap kotorulu. Menin kedey ümmetlerim, bay ümmetlerimden 500 yıl murun beyişe giret. Dev aytып atkan uqtum. Hatta innar rajula minal agniya yadkhulu fi ghamarihim fayukhadu biyadihi fayustakhraju. Gerek bolsa uşunçalık. Baylar gedeylerin arasında mitip koşa ketip atkan bolsa deyt. Jamaat bilen akыры топ менен кирип кетип берет да. Kokус aralашылып калган болсо дейт. Ошолордун арасынан, тобун арасынан бай адамды suurup чыгарылып, сен каяка шашып баратасың? Баягы сурагыңды бүтүрөлү. Анан кийин бейишке чыгасың деп
кайра сурак сап жакка тартып алдына деп ошону угуп алгандан бери мен кыжалат болдум. 1000 динарга кантип жооп берем дейт кыяматта деп ыйлап аткам. Ошон үчүн зекетин берип турсак эле Кудай буйрса сурак жеңил болот экен. Зекетти бербесек иш чатак экен. Зекетти кимден баштайбыз? Жатындаш бир туугандан баштайбыз. Анан атабыз менен бир тууган, апабыз менен бир тууган, тууган уруктар, айылдаш, анан кийин нары, анан жалпы кыргыз элине жете турган байлыгыбызды жалпы кыргыз элине тарата беребиз. Эгер кыргыз элинен чыкпай калса, кошуна мамлекеттерге берет экенбиз. Анан дүйнөгө андан кийин. Себеби фик боюнча, шарият боюнча ушундай, өзүңүздүн жакындарыңыз муктаж болуп туруп, алысыраак бирөөгө апарып берип койсоңуз макруh болуп калат. Себеби өзүңүздүн жаныңыздан башташыңыз керек да, кошунаңыздан. Кошунаңыз еврей болсо да сыйла деп пайгамбар Мухаммад алейхиссалам урмат, сый көрсөткүлө деп калтырган хадистер бар. Эми Абдурахман ибн Ауф бул окуя, биринчи окуя. Эми экинчи окуя. Абдурахман ибн Ауф радияллаху анхунун күндөрдүн биринде Эйрун минал Яман, Йеменден кербени келет. Себеби Абдурахман ибн Ауфты билесиздер, өтө мыкты соодагер болгон. Акчаны кантип таап, кантип садака кылыштын да жолун аябай мыкты өздөштүргөн. Ушунчалык сөз айтылган. Абдурахман ибн Ауф ташты тепсе ошо таштын алдынан алтын чыкса чыгып калчудай болчу деп. Жөн теппейт экен да ташты да. Мына одаргандачы. Себеби муну да бирдемке кылышы. Сооданын ушунчалык соода иши боюнча ушунчалык мыкты чебер болгон. Мыкты ишкер болгон деп сүрөттөйт тарыхчылар. Ошентип Абдурахман ибн Ауфтун Йеменден кербени келет. Gelip kalganda vadaccatil madinatu daccatan wahidatan. Ушунчалык Мадина шаары ызычуулуу болуп калды дейт. О, кербен келет, бул жагынан, бул көчөсүнөн, тиги көчөсүнөн да Абдурахман ибн Ауфтун кербендери келет атта эле. Ушунчалык кирешелүү кирип келет да. Товар бир өлкөдөн барат, кайра келет, ушундай. Ошол жактан келет. Фaqalat Айша радияллаху анха ма хада. Айша небиз айтат, бул эмне болгон ызычуу? Dese qila laha Eyrun qadimat li Abdurrahman. Abdurrahman ibn Avf'tın baylık kerveni geldi. Bayagı dünyösü uşunçalık töölөрgө жыйналып bir neçen degen tö kerveni gelet at. Degende qalat sadaqallahu ve rasuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Bul boyunca Allah Taala'nın jana Peygamber Muhammed aleyhissalamdın aytkаны чын туура деп. Эми жогорку маселеге тиешелүү. Кыяматта жооп берет, сурак берет, ал бул деген бар го. Ошолорду жөнүндө мындай кыйыртып сөз кылып койду. Баягы сөз ичине сөз жатат да. Ошол жерден баягы сөз фабалага залика Абдурахман ибн Абдуррахман фасаалаха. Ошентип Абдурахман ибн Ауфка жетет дагы, анан Айшенебиздин өзүнөн сурайт. Эмне болду? Ушинтип айттыңыз беле десе, фaqalat Айшенебиз жооп берет. Сами'ту Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям якул. Эмне деп уктуң эле? Алла Таала туура айтканы, пайгамбар туура айткан экен да деп беле коюпсуң. Эмнени айтты эле? Пайгамбарыбыз айтчы, мен билейин деп Абдурахман ибн Ауф радияллаху анху Айшенебизден сурап атат, тактап сурап алайын деп. Анан Айшенебиз пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын айтып атканы мен уктум деп айтып берип атат. Ал кантип айткан? إني رأيت الجنة فرأيت فقراء المهاجرين والمسلمين يدخلون سعيا. Men beyişte, Meraç'a götürülgöndө, beyişke kire turgan muhacir jana musulman dardı gördüm, beyişke şuulda böyle girip baratat deydi. Şuulda böyle girip baratkanı gördüm. وَلَمْ أَرَى أَحَدًا مِنَ الْأَغْنِيَاءِ يَدْخُلُهَا مَعَهُمْ إِلَّا عَبْدُرَّحْمَنِ بن عَوْفَ يَدْخُلُهَا مَعَهُمْ حَبُوًا. Бирок алар менен ошо шуулдап кирип бараткан байлардын бирөөсүн да көргөн жокмун. Болгону Абдурахман ибн Ауфтун кирип бара жатканын элеси мага көрүндү дейт. Келечекте боло турган. Анткени бешке эч ким билип кеткен жок да, сүрөтү көрсөтүлгөн да элеси мындай болот деп. Абдурахман ибн Ауф соймолоп кирип баратыптыр. Адамдар шаулдап кирип баратса, Абдурахман ибн Ауф сахаба болсо дагы эмне болгон? Соймолоп кылдыр жылып бараттыр. Мен ошону көрдүм деген эле. Себеби эмнеден десе ал бай болгон. Ошону көрсө туура айткан экен. Мана Абдурахман Ауф байыды мана кийин.
Ошону мен таң калып, айтып койдум эле сага жетип калды деп турду Айша энебиз. Дегенде факала Абдурахман ибн Ауф радияллаху анху иннал ира ва ма алейха фи сабилилlah. Мына келаткан төө кербендери, кербен менен келат төө кербени да соода боюнча. Төөлөр, келген төөлөр. Төөлөрдүн үстүндөгү байлыктарымды бардыгын Кудай жолунда жумшадым. Элге жумшап атат. Себеби от берип коюп эле отуруп калган жок. Тапканды билген, жумшаганды билген. Ушундай киши. Wa inna arqaaha ahrarun. Жана элге жерге мына соодага иштете турган кулдарды алып келдим эле. Ушулардын бардыгы эмне болсун? Эркин болсун дейт. Бардыгын эркин кое бердим. Азат кылдым. Себеби адам баласы эркин төрөлгөндөн кийин ой жүгүртүүсү да эркин болуш керек экен. Жан дүйнөсү да эркин болуш керек. Кудай алдында ак болсоңуз, ой жүгүртүүңүз да баскан турганыңыз да эркин болот экен. Бирөө телефон чалып калса дагы бүгүнкү замандын тили менен айтканда коркпой үркпөй алат экенсиз да. Алло, ассаламу алейкум, кимсиз деп эле. Эгерде бир нерсени туура эмес кылып алган болсоңуз, телефон чыңгыраса да ойлонуп алат экенсиз. Мына ким болду экен деп. Анткени бирөөлөрдү алдап кеткенсиз, акчасын жеп койгонсуз, да бирөөнү бирдеке кыласыз, ушундай да. Ошон үчүн түз жүргөнгө аракет кылыш керек экен. Ошон үчүн Кудай алдында таза ак болсоңуз, коркпой сүйлөткенсиз, коркпой айдаткенсиз, коркпой. Анткени өмүр деген кыска. Бат эле түз сыяктуу. Татыктуу жашап, татыктуу өтүп кеткенге Кудайым баарыбызга насип кылсын. Себеби кээ бир адамдар болот экен, аалымдардын сүрөттөшү боюнча. Бул дүйнөгө келбей эле ошондон ары кетип калган сыяктуу деп. Ошон үчүн аркабыздан илимдүү, билимдүү, ыймандуу, мыкты перзенттерди калтырып кеткенге аракет кылалы. Анткени китеп окуганды сүйгөн, сөз уга билген жаштарды тарбияласак, эртең момунту аталарды болуп караган кезде бакыйган, чек жеген, салаваттуу карыя болот экен. Тепеңдеп 20-25 жаштагы жаш инилерибиз 50-60-тагы аксакалдар менен айтышып атпайбы азыр? Шакылдап эле, аксакал жөн отуруңузчу деп кабак башын тырыштырып алып. Туура эмес ушул. Аксакалдар туура сүйлөп атабы, туура эмес сүйлөп атабы, угуп кое бериш керек. Керегин алыш керек, керек эмесин таштап коюп кете бериш керек нары көздөй. Эч нерсе болбойбуз. Бир жерибиз кичирейип же бир башкача болуп кетпейбиз. Балким ал аксакал 70ке чыккан карыя кемпиринен ажырап кыжалат болуп аткандыр бир нерселерден. Билбейт экенбиз да. Эми же сүйлөгүсү келип сүйлөп койду. Бизге убактылуу жаман көрүнө берет экен. Бирок кийин балким ошол аксакалдын бизге айткан сөздөрү туура болуп чыгып калат экен. Анан кейит экенбиз. Ошон үчүн аталар жана аксакалдар менин балам айтканымды укпай атат деп эч качан насаатты токтотуп койбошуңуздар керек экен. Дайыма балдарыңыздарга, неберелериңиздерге эртеден кечке убакыт сааты туура келип калганда насаатты айта бериш керек экен. Себеби биз имам болуп жүргөндө Токтогулда айттык го, 6 жыл имам болдук. Баары мугалим болгон башка экен, имам болуш десең эл арасынан көп нерсе чыгат экен да, аралап жүрүп. Аксакалдарды толтура уктук. Атаң көр мен маани бербептирмин, бала кезде атам мунунтуп айтчу эле, чоң атам мунунтуп айтчу эле деп, азыр жашоомдо пайдаланып атам, көрсө туура айтыптыр деп, амал кылган, иш жүзүн ашырып аткан, пайдаланып аткан аксакалдарды толтура көрдүм. Демек, убактылуу укпагандай көрүнгөнү менен кийин келечекте жашоосуна сөз пайдаланат экен биздин балдар, неберелерибиз. Ошон үчүн тартынбай эле балам, уят болот, түз жүр, бирөөнүн акысын жебе дегенди айта бериш керек экен, тынбай эле. Анан акыры сиңет экен, бирок убактылуу пайдаланбаганы менен келечекте сөз пайдаланат экен, буюрса. Анан кербеним менен, буюмдарым менен кошо келген кулдарым баары азат болсун. Лаалли адхулуха маахум саян. Балким ошол бейишке шуулдап тез кирип бараткан адамдар менен кошо мен дагы бейишке кирип кетермин дептир да. Канеме кирип кетсем гана деп Абдурахман ибн Ауф эмне кылыптыр? Радияллаху анху айткан сөз бар. Абу Зар радияллаху анху яуман жалисан фаататху имраату фaqalat lahu. Абу Зар радияллаху анхунун аялы, Абу Зар радияллаху анху билесиздер, өтө курч, ачуусу мурдун учунда болгон киши болгон. Ушунда сахаба болгон. Курчтун аялы да курч болот экен да, бара-бара. Төкмө төгүшүнгө, терме теришкенге дагы тең-тең менен, тезек каба менен дейт го. Аялы да курч болот да, аябай. Анан айтат: "Эй, атажлисун байна хаулай, сен адамдардын ортосунда отуруп, беймарал отуруп алганың эмнеси?" дейт.
Үйдө бир жей турган бир тиштем нан жок, бир тиштем эчтеке жок, эчтеке жок үйдө. Кичине нары эле кыймылдабайсыңбы? Аракет кылбайсыңбы? Десе, "Валлахи ма фил байти хиффатун ва ла саффатун" деп атпайбы? Фaqala ya hadihi inna bayna aydina aqabatun ka'uda la yanju minha illa kullu mukhaffafin faraja'at wa hiya radiyatun. Bizde gelecekte aldığımızda öte çoğun bir kıyınçılık, aşular var. Oşol aşularda öte bir bir жеңилдетилген шарттар аркылуу биз аны жеңип чыгабыз. Бул деген сөз мени кыйнабачы деген сөз. Ансыз деле мен ойлонуп атам деп. Билбейм, акылы 99 же 101 болуп эле, отурса отураберсин бала чакам ачка деп, отура берген адам болбосо, тоок деле жөжөсүн эмне кылат? Чыкырып багат. Же коеюн эле, жесе экен деп. Аракет кылат да тапканын берет. Анан чоңойгондон кийин тоок эмне кылат? Бизден айырмасы. Биринчи мындай бербей, мындай түрткүлөйт. Мына бала кезде айыл деле чоңой болуп келет. Нар түртөт, бери түртөт, болбойт. Анан мына сага деп, бала кезде зерикпей, Аллахта сотко жок, башка жок да. Зерикпей карап отурасың, кантип бөлөт болду экен деп. Анан төбөсүнөн тиштеп бир конкретно мындай келтирип тепкенде, жанагы жөжөсү экинчи жолобойт денесине. Туурабы? Анткени өзүнчө оокат кылганга жарагандай эле тепет. Антип теппесе жага жолой берет экен, апасына чоңоюп калган иши жок. Анан бөлүп койгондон өзүнчө оокатын улантып атат. Жумуртка берип атат, дагы алдагы балапан басып. Ошол сыяктуу балдарыбызга көкүрөгүнө ыйман, акылына билим, колубутуна өнөр кесип бергенден айда балам деш керек экен да. Кана камылганды эми өзүң тарт деш керек экен. Жок, биздин бакыш аталарыбыз балдары эмес, неберелерине да кам көрүп алат экен бизге де. Кокубул кантип оокат кылат, муга жер алып беришиң керек, там салып беришиң керек деп өмүр ошо менен өтүп кетет экен, ибадат менен ишиңиз жок болуп калат экен. Болду, илимди бердиңизби? Ыйман адеп акылакты үйрөттүңүзбү? Бүттү, андан кийин ата милдетинен кутулат. Жогоруда айтылгандай, атанын эң негизги 3 милдети бар. Жакшы эне тандап берүү, эне алуу. Экинчиси жакшы ат коюу, үчүнчүсү ыйман, илим, колубутунан пайдалуу өнөр кесип. Анан ошол менен биргеликте уяттуулук менен адеп. Баракет окумуштуу болсун, профессор болсун, бирок адеби, ыйманы болбосо терске иштейт экен да. Атасына чоң ата болушу мүмкүн экен. 7-чи атасы болуп келиши мүмкүн экен атасыначы. Эми атасы билбейсиз, акылыңыз жетпейт деп эле. Эл барбы жок айырмасы жок, кагып силкеген бир бала болуп чыгат экен. Ошондон Кудай сактасын. Адептүү жана адептүү бололу. Ибрахим ибн Адхам деген ойлы киши өткөн. Бул киши дагы ушунчалык байлыкка ээ болгон мыкты инсан болот. Күндөрдүн биринде ушу кишиге да бир окуя туш болот. Ал ушундай окуя bir күнү эшикке чыгып, эки жакты карап коеюнчу деп элге аралап басып баратса, бир киши нанды жейт, ушунчалык жыргап жейт нанды. Рахаттанып жейт да нан. Ошонун нан жеп атканын карап отурат, эмне болор экен эми деп. Тамшанып жеп атыптыр да көрсө. Анан аны жегенден кийин уктады дейт. Анан келип балдардын бирөөсүнө айтыптыр. Анан ойгонгондой мени чакырып койгулачы деп. Ойгонгондой баягы кишини чакырып, сизди Ибрахим ибн Адхам чакырып атат. Жолугушуңуз керек экен. Эми ал сыйлуу киши, бай адам, кыйын адам. Анан кийин ойлой болуп кетет бул киши дагы. Анан ошентип жанагы кишини ээрчитип келишет. Ибрахим Адхам айтат: "Эй киши, сен ачка болуп, анан берилип нан жеп атканыңды көрдүм. Туурабы?" десе, "Ооба" дейт. "Берилип жегеним чын" дейт. "Сен ачка болчумун" дейт. Анан кийин тойдуң, туурабы десе, "Ооба, тойдум." Анан кийин тойгондон кийин жырга уктадың десе, "Ооба, жырга уктадым" дейт. Анан кийин Ибрахим Адхам айтыптыр да, кайра өзүн ойлонуптур да. Мен ушунчалыктагы тамакты рахаттанып жебейт экем. Анан адамдын нафсисине күнүмдү курсаң токпосо, ушул жетиштүү турбайбы көрсө? Адам бактылуу сезиш керек турбайбы өзүн деп. Ошондон анан изденип, кой мен жаратканды чындап табышым керек деп анан кийин ойлой болуп кетет ошо менен. Чоң ойлой болуп. Чынында күнүмдү курсаңыз ток болсо, баягы кайсы бир койчу айткандай, миңдеген коюңуз бар, укмуш бай турбайсызбы десе, насибин жеп атам, калганын жөн эле айдап жүрөм деген турбайбы? Не деген сөз? Кыргыздын сөздөрүнө дагы өтө маанилүү сөз керек, учкул сөздөрүнө. Себеп Алла Таала Куранда айтып атпайбы? Ар бир элден мен бирден пайгамбар жөнөткөм деп. Биздин тарыхыбыз биздин эрага чейин кетип атабы? Демек биздин элде да пайгамбарлар болгон.
тарих бетінде жазылбай қалса дағы. Ошолор аркылуу анан кийин макал лакап учкул сөздөр менен калып кеткен бизге. А биз кээде билип алып макалда сүйлөгөндөн башка эчтеке элбейт. Учкул сөз ким жаттап алып сүйлөй берет дейт. Анага да мээ керек. Биякта бирдеке болбосо жаттабайт экенбиз, окубайт экенбиз. Окуш керек. Адам окуган китебине жараша ой жүгүртөт дейт. Эчтеке окубаса ар кимди ээрчип кете берет экенбиз. Ошондон Кудай сактасын. Мына ушундай учкул сонун сөздөр бар. Андан кийинки Бишир ал-Хафи, жылаң айлак Бишир деген атка конгон bir oyla kişi ötөт, алым киши. Ушунун да окуясын айтып берели. Күндөрдүн биринде үйүндө бала чакасы менен жыргап, тамактын түрлөрүн жеп коюп отурса, эшик тыкылдайт. Мына тыкылдайт. Тыкылдагандан анан аялы эшиктин жанына барып, "Ким бул?" дейт. Ким десе, анан ал айтат, "Мен жөн эле бир пендемин. Бул үйдүн ээси кул адамбы же эркин адамбы?" дейт. Ал атағы чыккан чоң бай адам болгон болот да. Кандай дейт? Сен эмне деп сүйлөп атканыңды билип атасыңбы дейт жана аял. Болгондо дагы бул ак сөөк бай адамдардан дейт. Ак сөөк бай адамдар. Кандай сен кул деп атасың? Десе жанагы айтат, "Садак" дейт. Аял дейт. Сен туура айтасың. Эгерде бул чындап кул болгондо кожоюнуна, жаратканына эч качан каршы иш кылмак эмес. Көзү менен туура эмес иштерди кылмак эмес. Жана кулагы менен дагы туура эмес сөздөрдү укмак эмес, угуп отурат. Деп туруп анан кийин жана кожоюн менен өзүнүн ортосундагы кулчулук озипасын так аткармак, ошон үчүн так аткарбай атат. Эркин болгондугу үчүн. Деп коюп эле жөнөп баштаганда жанагы Бишир, жылаң айлак Бишир деген киши бул 3-чү доордо төрөлгөн киши болот. 1-чи доор сахабалардын доору, 2-чи доор табиин деп коет го, сахабаларды көргөн доор, 3-чү доор сахабаларды көргөндөрдү көргөн доор. Таба табиин деп коет арабча. 3-чү доор. Ошондо төрөлгөн. Анан жанагы Бишир муну сөздү жөн эмне деп айтты десе, ушинтип айтты, кожоюнуң кулбу же эркин адамбы десе, мен эмне деп атасың, ал ак сөөк бай адамдардан десем, ошон үчүн ошо ак сөөк эркин болуп жүргөндүктөн өзүнүн эгесин унутуп койду, ал кожоюн эмес, кул эмес да, кул болгондо өзүнүн ээсин унутмак эмес деп жанагы сөздөрдүн баарын айтып берет, төкпөй чачпай. Бул жөн адам эмес экен деп, мен жогот электе аркасынан чуркайын деп, бут кийим, сут кийими жок эле жылаң айлак чуркайт. Жанагы ал ойла кишиге жетип барат. Сен эмне дедиң десе, анан иштин чожайын баарын айтат. Сен жаратканды унутуп койдуң, өзүңдү эле өмүр бою жашачуудай сезип калдың деген насааттарын айтканда мен эмне кылайын дейт. Кел мына таалимди ал, мындай такыбачылыкты кыл. Байлыкты топто, закет бер. Байлыкты топто, кайрымдуулук кыл. Илимди ал, илимди бер деген насааттарын алат. Дүйнөдө сара имаман мармукан атактуу, көрүнүктүү аалымдардан болуп калды. Мына тарыхта ушинтип калып калды бул киши. Эми аалымдардын ырсаптарынан сөз кылып айтып берейин сиздерге. Ямшил факир ва куллу шайин диттуху ва насу туглиqu дунаhu абвабаха ва тараху мамқутан ва лайса бимузнибин ва ярал адавата ла яра асбабаха حتى الكلاب إذا رأت رجل الغني حنت إليه وحركت أذنابها وإذا رأت يوما فقيرا ماشيا نبحت عليه وكشرت أنيابها. Жолдо кокус кедейип жол тартып бараткан болсо, адамдар бул бечара менден эмне сурар экен деп, бир нерсе сурап койбосун деп эшигин жаап алышат. Байкуш бечара күнөөлүү болуп жийиркеничтүү болот. Ал бай адамдарга эч кандай эч нерсе кылбаса да, адамдар эч кандай себеби жок эле аны душманындай жек көрөт. Кала берсе, иттер байлардын шыйрагын, байлардын бутун көргөндө, ошону көздөй ыктап куйруктарын сыйпаңдатат. Ошону иттерди көрөсүңөр деп, байлардын бутун көргөндө. Жолдо бараткан бечараны көргөндө, эч нерсе кылбаса деле, азуу тишин көрсөтүп, үрүп, аны көздөй асылат деп турду.
А кыргыз муну баарын жийиштирип ушунча сөз айтып отурбай. Бечараны төөнүн үстүнөн да ит кабат деп болгон. Не дей аласыз бул кыргыздын сөзүнө? Мунунча сөзүн баарын кыргыз баарын жаттап отурбасын деп бир акылдатабыз. Кыскарт айтып коюп тур. Бечараны төөнүн үстүнөн да ит кабат деп. Ошон үчүн байлык колубузда болуш керек, жүрөгүбүздө ыйман болуш керек. Ал эми колубузда өнөр кесип болуш керек. Бирөөлөрдө ушак тамак турсун, ушактаган ойлонгонго дагы убактыбыз калбай калат экен, Кудай буйруса. Анан бул боюнча дагы толтура ырсаптарды айткан экен өзү, негизи алымдар. Дагы бир ырсапты айтып анан сөзүмдү жыйынтыктайын. Факрул фата юдхибу анвараху мисла асфари шамси индал магиби. Валлахи мал инсан фи кавмихи иза булия бил факри илла гарибу. Атаң көрүп бир жигиттин кедей болуп калышы жүзүндөгү нурун кедейлик жаап турат. Болбосо мыкты жигит деп атат да. Кандай эле күндүн нурун бирке убактылуу турган булуттар жаап турган сыяктуу. Мен Кудай алдында ант беремин. Эл арасында ушундай адамдар бар, сонун адамдар бар. Жакыр болгон үчүн эле көрүнбөй калып кетет деп. Ба кедейликтин дартынан деген ырлар бар го, ушулар жөн чыккан эмес да. Таң көрүп мындай болмок деп. Азыр күндөн энергия албай, күнгө энергия бергендер чыгып атат, билесиздер да. Угуп аткандырсан интернетке жайылып кетти го. Күнгө, Марска бүт баарын энергия бергендер чыгып атат. Китеп окуп алса, иман болбосо жаман экен да, Кудай сактасын. Анан ошондуктан дайыма илим, билим, китеп окууга Кудайым күч кубат берсин. Дагы бир жолу айтабыз, өткөндө да айтканбыз. Тааныган билген ага инилерибиз бөлө сөйлөлөр болсо, хейтерлик менен алектенбесин. Хейтер деген бул өтө жаман нерсе. Билбесеңиз да ар кимди жамандап отура бересиз. Баланчабыз, бол кагаз келет, өмүр баяны. Шоп отура бересиз. Тааныганда эмес, учурашканда эмес, көргөндө эмес бул саны. Шоп отура бересиз. Мындайынан келди, ыр жазат керек болсо. Эмне керек ошо хейтер? Кыяматта шахадаты зур деп коет, жалгандан бирөөгө күбөгөтүү бул кыяматта жооп беребиз. Ар кимдин таланты ар кандай. Алла разы болсун да, жамааттын арасында мынакей Сайпиден деген акебиз бар. Мына жазуу боюнча ушундай зерек бассак, сабак алсак болот. Балдарыбызды жөнөтүп. Үйрөнүш керек. Өнөр алды. Тил деп кыргыз тилинде айткан, сөздөн кийин кол өнөрү турат. Тил өнөрүнөн кийин. Өнөр алды эмне деген? Кызыл тил. Кызыл тилди шакылдаткандан кийин жазганды, гүлдөп жазганды үйрөнүп, дагы башка соодачылыкты үйрөтөлү. Bir балаңыз бар дыйканчылыкка жөндөмдү, bir балаңыз багбанчылыкка, bir балаңыз мамлекетти түптөгөнгө жөндөмдү. Ар ким ар кандай. Жөндөмүнө жараша балдарыбызды кана балам чамда деп, болгону ушак менен алектенбе деп үйрөтүшүбүз керек экен. Ошондуктан сөзүбүз ушу менен жыйынтыктайбыз. Алла Таала омин баарыбыздын жүзүбүздү жарык кылсын. Мамлекетибизде кызмат кылып аткан жетекчилерибизге, агаларыбызга да Кудай Таалам акыл эстерин тунартып, мындан дагы мурдагы ата-бабаларыбыз мамлекетибиз кандай түптөп негиздеп кеткен болсо, эми азыркы агаларыбыз мамлекетибиздин атын ааламга, даңкын далага жеткирген мыктылардан болсун. Жана элибизден, жерибизден аалымдар, каарлар чыксын. Жана элибиздин атын ааламга, даңкын далага жеткирген, көкүрөгүндө ыйман толгон, акылында билим толгон, колубутунан пайдалуу өнөр кесип төгүлгөн мыкты урпактардын татыктуу жана сүйкүмдүү ата энеси болууну баарыбызга Кудайым насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.